Assalamu alaikum, урматтуу туугандар. Видеобуз кеңири таркалуу үчүн лайк басууну унутпаңыздар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: себепчи болуу кылганга тете деп. Иншаллах ушул себеп менен сиздер да ажыр сооптурга ээ болосуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Меккеде бир өтө сулуу келишимдүү аял болгон. Ал аял бир күнү күйөөсүнө айтат: мен ушунчалык сулуумун. Мени көргөн бир да эркек фитнага барбай койбойт. Күйөөсү айтат: жок, бар бирөө. Ал Убайд ибн Умайр. Аны сен фитнага сала албайсың дейт. Аял айтат: мен аны жолдон чыгарам, уруксат берсең. Күйөө макул болот. Көрдүңүздөрбү достор, макул болгон күйөөнү бул жерде шариятта дайыш деп айтат. Күйөө макул болот. Ал жасанып, жакшынакай кийимин кийип, Убайд радиаллаху анхуга келет. Эшикти такылдатат. Эшикти Убайд ачат. Караса ушунчалык сулуу бир аял турат. Ал айтты: эй Убайд, мен сага келдим, сени менен болмокко. Кандай дейсиң? Убайд аялга бир таам карап турат да: макул, бирок бир гана сенден бир суроо сурайм. Ошого сен туура чын айтасың. Аял макул дейт. Экөө келишет. Убайд радиаллаху анху айтат: мен сени менен болгондугум үчүн өлүм периштеси келгенде, жаныңды алып жатканда ушул ишке барганың сени ыраазы кылабы дейт. Аял таң калып жок деди. Кабырга барганда сага сурак периштелери нуңкар маңкыр келет. Сен ушул ишиң үчүн суракка алганда ушул иш сени курсан кылабы? Аял: жок. Амал дептерлер берилгенде ушул амал курсан кылабы сени? Аял: жок. Макул дейт Убайд. Анда көр сени кысканда ушул иш сени сүйүндүрөбү? Аял: жок. Макул, анда сен кыл көпүрөдөн өткөндө ушул иш сени сүйүндүрөбү? Жок. Анда Алланын алдында турганда, Алла экөөңнүн ортоңдо эч ким болбогондо ушул иш сени сүйүндүрөбү? Аял жок дейт да катуу ыйлаган бойдон чуркап кетет. Көрүңүздөрчү, Убайд радиаллаху анхунун бир гана жакшынакай түшүндүрмөсү менен урушпады, жаман айтпады, бир гана өзүнүн такыбалык сөзү менен ушул аялды жакшы жолго салды. А бул аял өзүнүн доорунда такыба аялдардын бири болду.